is Tim Vaughan. Саламатсыздарбы? Менин атым Тим Vaughan. Мен Австралиянын Сидней шаарынанмын. Астанада 4 жылдан бери жашап келем. Сиздер бүгүн бул шаарды менин көзүм менен көрүшүңүздөрдү каалайт элем. Анда эмесе кеттик. So come on, let's go. One of the favorite things that I like. Мен Астанага сейилбакта сейилдөөнү абдан жактырам. Күн сайын сейилдөөгө аракет кылам. I look around. Айланага көз чаптырып көк асманга суктанам. Казакстанда асман мага укмуштуудай кең болуп көрүнөт. Ал мага чындыгында Австралияны эске салат. It really reminds me a lot of Australia. I was born in Sydney, Australia. Мен Австралиянын ири шаарларынын бири болгон Сиднейде төрөлгөм. Австралия менен Казакстандын көп окшоштуктары бар. Эки өлкө тең салыштырмалуу аз калкы бар, бирок аймагы чоң болуп саналат. Mainly because of my wife. Мен Казакстанга жубайымдын ишине байланыштуу келип жашап калдым. Ал Назарбаев университетинде эмгектенет. Жубайыма бул кызматтордун сунушташканда Казакстан кайсы жерде жайгашканын табуу үчүн карта зарыл болгон. Бул жака келгенге чейин Казакстан тууралуу аз эле билчү элек. Бирок бул жака келгенден тартып, бул өлкөнү абдан сүйүп калдык. Мен Казакстанга биринчи жолу 2014-жылдын аягында келдим. Ал учурда бул жакта кыш мезгили эле. Мен Австралиядан ысык жерден учуп келип, суукка түшүп калганда абдан таң калгам. Кар жаап, -20 градус ызгар болуп турганы мени деңдароо кылган болчу. Казакстан эгемендик алгандан берки аз убакыттын ичинде көп ийгиликтерге жетишкени менен суктандырган эле. Since independence. Негизи мен ары бери автобус менен жүрөм. Бирок бүгүн шашып жаткандыктан университетке тез жетүү үчүн такси тосуп кетүүнү чечтим. Taxi to get out to the university. Здравствуйте. Саламатсызбы? Назарбаев университетке чейин канча аласыз? 700 теңге. Жакшы, рахмат. Fantastic. Thanks. I'm in a gypsy taxi now on my way to. Мен учурда расмий катталбаган эле такси менен Назарбаев университетине бара жатам. Көчөгө чыгып жол тоссоң эле мындай таксилер көп чыгат, бирок Австралияда мындай жок. But in Australia, this is something that you can't do. Бизде жалаң расмий катталган таксилер гана иштешет. Унаачандар дагы жол тоскондорго токтоп ала кетишпейт. Бул жаатта Австралия Казакстанга караганда таптакыр башкача. When I first came to Kazakhstan, Мен Казакстанга жаңы келгенимде Назарбаев университетинде бир нече убакыт кеңеш берүүчү менен алектенген болчумун. Менин көз карашымда өтө маанилүү болгон коммерциялаштыруу жана божомолдоо иштерин изилдечү элем. and I'm just going into a meeting with my friend and colleague, Professor Leo. Азыр мен кесиптешим жана досум Лео Кул менен жолугушууга бара жатам. Ал Назарбаев университетинин биомедициналык инженерия багытында профессор. Биз долбоорубуз менен андан аркы кадамдарыбызды талкууламакчыбыз. And work out what our next steps are. So come and meet Leo and we'll talk about the project. So here's the lab. Лаборатория мына бул жерде. Hi Leo. Саламатсызбы? Жолугушканыма кубанычтамын. Мен дагы кубанычтамын. Иштерде кандай жылыштар болуп жатат? Менимче баары сонун.
Бул Казакстан үчүн, Астана үчүн жана Назарбаев университети үчүн жакшы болду. Бул жаңы индустрия жогорку технологиялык тармак болгондуктан башка негизги бөлүктөр үчүн артыкчылыктарды камсыздайт. Муну жүзөгө ашыра аларыбызга көзүбүз жетип турат. Мен долбоорду сиз менен биргеликте ишке ашырууну чыдамсыздык менен күтүп жатам. Бир аз көйгөйлөр бар, бирок алар дагы абдан кызыктуу деп эсептейм. See, but the real innovation is in this area here. Мына бул химиялык бөлүктөр чыныгы инновациялар. Лео, сиз бул ачылыш менен абдан сыймыктанарыңызды билем. Андыктан бул Казакстандын эле айымдары үчүн эмес, бүткүл дүйнөдөгү айымдар үчүн пайдалуу болот деп ишенем. This is going to have a huge impact on not just women in Kazakhstan but all around the world, particularly for those women of child-bearing years. Бул айымдар арасында баласыз болуп калуу коркунучун жоёт. Мындай каражат менен түйүндүктөгү балага эч зыяны жок дарыланууга жол ачылат. This sort of device, it's a very non-invasive device, and it will allow treatment without any impact on a woman to be able to have children. I have a number of commercial things that I'm working on here. Мен бул жакта көптөн бери иштеп жаткандыктан бир катар коммерциялык долбоорлорум бар. Мен Казвенчес компаниясынын мүдүрүмүн. Компания Казакстандагы ар кайсы тармактардын инвестициялык дараметин изилдөө менен алектенет. Менин технология, айрыкча биотехнология жаатында иш тажрыйбам бар. Андыктан биз башка тармактарда дагы келечектүү багыттарды карап жатабыз. Казакстан Австралия сыяктуу эле салыштырмалуу калкы аз мамлекет болуп саналат. Андыктан мен Австралияда эле бизнесте ийгиликке жетүү үчүн ички базардан сыртка чыгууга аракет кылуу керектигин үйрөнгөм. Менин оюмча, Казакстанда дагы ушундай. Ошондуктан мен кызматташкан адамдарга Казакстан базарынан тышкары дүйнөлүк базар тууралуу дагы ойлонууну сунуштап келем. So today is Wednesday evening. Бүгүн Rotary клубта жолугушуу болот. Ал ар бир шаршемби күнү жолугушууларды өткөрүп турат. Бизге көп кызыктуу спикерлер келип турушат. Бүгүн мисалга АКШнын Казакстандагы элчиси Джордж Кролл спикер болмокчу. Жолугушуу башталганга аз калды. Ал абдан кызыктуу болсо керек. To Kazakhstan, Mr. George Kroll speaking to us, and as you can see, our meeting is just about to start. It should be really interesting. And our role here in Kazakhstan Астана Rotary клубунун мүчөлөрү катары Казакстанда жергиликтүү коомчулукка клубтун максаттарын ишке ашыруу негизги максат болуп саналат. Ошол себептен биз замандас 21 бирикмеси менен иштешип, Астанадан 150 чакырым аралыкта жайгашкан Урюпинск жетим балдар үйүн камкордукка алып келебиз. Pinka Orphanage, which is about 150 kilometers here from Astana. We're also at the moment we have a huge project. Мындан тышкары азыркы күндө дагы бир ири долбоорубуз бар. Бул мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үчүн парк ачуу. Учурда керектүү жабдыктарды сатып алууга каражат чогултуп жатабыз. At the moment we are raising a lot of money to try and buy the equipment for that. So one of the things that the Rotary клуб тартылган дагы бир багыттардын бири бул замандас 21 бирикмесине жардам берүү. Мен аларга англис тилин өздөштүрүүгө жардам берип келем. To help out with their English speaking club, which is what I'm doing here today. So we're just about to go in. Азыр ошол окутууга келдим. Сабак башталды. Мен барышым керек. Бир аз тынчтанып аласыздарбы? Чоң рахмат. Thanks very much. Hi everyone. It's nice to see. Силерди кайрадан көргөнүмө кубанычтамын. Бүгүн биздин акыркы сабакты силер кандай өздөштүргөнүңөрдү текшерип көрөбүз. Бул жолу чакан тест өткөрмөкчүмүн. Макулбу? Макул. Жакшы, анда баштайлы. Is that okay? Okay, good. Okay, so let's get started.
So maybe one last thing. Эң жакшы, эң акыркы суроом, Астанада силерге эмне жагат? Good things about Astana. Astana is a perfect city, and in Astana we have best places for children like. Астана эң сонун шаар. Бул жерде замандас 21 сыяктуу балдар үчүн жакшы жерлер бар. Бул жерден балдарга англис тилин үйрөтүшүп, өз өнөрүн ачууга жардам беришет. Revise your talent. Great, well done. Эң сонун, англис тилинде көбүрөөк сүйлөшүңүздөр. Макулбу? Рахмат. Thank you. I want to help. There are so many great people here. Бул жерде жакшы адамдар көп болгондуктан аларга жардам берүүнү абдан каалайм. Мүмкүнчүлүгү чектелген адам болобу же жокпу? Биз бири-бирибизге жардам бере алат экенбиз. Бул көп жерлерде далилденди, айрыкча ушул жерде. Бул жерде башкаларга жардам берүүнү каалаган көп жакшы адамдар бар. Мен буга чейин айтып кеткен Лязат Альшинованы мисал кылсам болот. Ал башкаларды дагы шыктандырат. I mean, I'm so inspired by what she has done. Я очень рада, что у нас в столице на сегодняшний день. Бүгүнкү күндө биздин Борбор калаада мындай 3 үй бүлөлүк клуб бар экени кубандырат. Баш каланын 20 жылдыгын ушундай жетишкендик менен тосуп жатканыбыз Астанада балдар акысыз машууга мүмкүнчүлүктөрү бар экени абдан жакшы жашаан. Один из замечательных наших волонтеров – это Тим Вон. Биздин ыктыярчылардын бири Тим Воун бизге конокко көп келип турат. Ал балдар менен англис тилинде баарлашат. Бул балдар үчүн жакшы мүмкүнчүлүк. Мен бул үчүн ага абдан ыраазымын. Я благодарю его от всей души. And then I think the other reason is that helping people makes you feel good. Дагы бир себеп бул адамдарды өзүн жакшы сезүүсүнө жардам берет деп ойлойм. Эгерде балдарды окутуп жана жардам берүү менен аларды ойнотуу же болбосо мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга жардам берүүчү уюмга садака берүү ырахат тартууласа, демек бул абдан жакшы көрүнүш. Биз аларга жардам берүүдөн чыныгы ырахат алабыз. Which can help a disabled child or giving clothes to people who need it. We get a lot of pleasure out of actually giving and serving. Здравствуйте. Good. How are you? Thank you. Good. Саламатсызбы? Кандай жүрөсүз? Жакшы, өзүңүзчү? Окей, помидорчу? Мына булар жакшы. Окей, 3-тү бериңизчи. Maybe apple. Алма дагы алсамбы? Мына булар да амдуу. Окей, 2-ни. 2, 3, 4. Thank you. 1800. Чоң рахмат. Thank you very much. Oh, thank you very much. Thank you. And my friend Aidana here. Бул менин курбу кызым Айдана. Жолдош экөөнүн 2 кызы бар. Жана ал өтө көп эмгектенет. Менимче ал менин Казакстан, Астана тууралуу көз карашымды чагылдырып турат. Казакстан өзү жана балдар үчүн тынымсыз эмгектенген жаш үй бүлөлөр, жаш жарандары бар жаш мамлекет эмеспи? Бул эң жакшы. Рахмат. Kazakhstan and Astana is like for me. It's a young country with young people, young families working very hard to better themselves and their children. It's great. As a vegetarian, it can be a little difficult to find good vegetables. Мен вегетарианчы болгондуктан бул багыттагы жакшы ашкана табуу кээде кыйынчылык жаратат. Бирок бул ресторанда жакшы вегетариан пиццасын жасашат. So they make great vegetarian pizzas here. So and the people are really nice. I know them really. Дал ушул жерде жакшы вегетариан пиццасын даярдашат. Кызматкерлери дагы абдан мыкты. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы?
Мен бүгүн үйгө жеткирүү кызматын колдонсомбу дейм. Мага вегетариан пиццасы менен грек салатын. Чоң рахмат. Thank you very much. Hello. Thank you. Hello. How are you? Good. Good. Саламатсызбы? Кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? And pepperoni and vegetarian. Fantastic. Thank you very much. Have a good day. Bye-bye. Awesome. These pizzas are absolutely fantastic. We'll enjoy these. Эң сонун, азыр биз аларды даамдатабыз. Мына бул абдан даамдуу вегетариан пиццасы. Salad. Salad. It's the other pizza. Here's our vegetarian pizza. That's pretty good. And so today I thought I would have a green smoothie. Бүгүн мен шире даярдайм. Муну Казакстанда даярдашабы билбейм. Ал мага абдан жагат. And pour it out. Cheers. That is good. When I play on my guitar, in some ways I try to replicate. Мен гитарада ойногондо казак тилинде аткарууга аракет кылып, чын дилимден бериле ойнойм. Мен айлана чөйрөгө ыктоого аракет кылам. Кагаз карап классикалык музыканы аткаруудан көрө жүрөгүмдөн чыккан күүнү ойногонго аракет жасайм. I try and be in tune with the environment and play from my heart. Not nearly as well as people from Kazakhstan, but I enjoy practicing that. Astana for me, it Астана мен үчүн туулган үйүм сыяктуу болуп баратат. Бул жерде 4 жыл жашап, 5 кышты өткөргөндөн кийин менде казактын каны агып жаткандай эле туюлуп калды. Мага бул шаар кышында көздө чалгыс ызгар болгондо дагы абдан жагат. Бул жердеги адамдарды абдан жакшы көрөм. Астана чындыгында эле жашоого абдан ыңгайлуу шаар. Жубайым экөөбүз бул жерде бактылуу жашап жатабыз. just people that I have met. Биз жолуктурган адамдардын баардыгы эмгекчил жана меймандос. Алар дайыма жардам берүүгө даяр. Андыктан Казакстандын эң башкы жетишкендиги бул мында жашаган адамдар деп эсептейм. That's been one of the best things about being in Kazakhstan is all I can say. This is the end of the program. Thank you for watching. I hope you found it enjoyable. Ушуну менен көрсөтүүбүз соңуна чыгып калды. Мени менен бирге болуп, Астананы менин көзүм менен көрө алдыңыздар деп ишенем. Астана бул жаш шаар. Анын архитектурасы абдан кооз жана адамдары меймандос. Бул жакта өзүңдү сыйлуу конок сыяктуу сезесиң. Эгерде Казакстанга келүүгө мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо, Астанага келсеңиздер, ал сиздерге сөзсүз жагат деп ишенимдүү айта алам. Рахмат. If you have the opportunity to come to Kazakhstan, come to Astana, you will really enjoy it. Thank you.